Биз, Кыргызстан, ата бабалардын салты менен те байыркы замандан бери жашап келаткан элбиз. Менин айтайын деген маселем — жаштардын үйлөнүп, үй бүлө куруусу. Дал ушул жерге келгенде чоң маселе чыгып атат. Мурда оозунан сүтү кете элек уул кыздарыбызды ата энелер бири бири менен сүйлөшүп, калыңын чечип бычып, ата энелер калыңын көздөчү эле. Азыр ата эне өзүнчө алдыга түшөт, кыздар өзүнчө махр сурайт. Махр десе, бул калың экен. Бул рахмат болгур Чубак азыр айтып кеткен, ой, калыңдын арабчасы махр. Эми, айнанайын, ушу азыркы молдолордон өтүнөм да, айнанайын, ушу силер ортомчу болуп, ушул кыздарга махр сураган токтоткулачы, айнанайын. Бу нике кыйып атканда сен казы эмессиң, илгеркиче айтканда ортомчу болбой эле, айнанайын, кызматыңды кыл, дубаңды оку. Ал туттубу, бул туттубу, рахматыңы айтып, батаңды бергин дагы, чайын ичип, чөнтөгүңө акчаңды салып кете бер. Азыр ал жерде дагы коррупция болуп калыптыр, өзүнчө ставка чечип коюшуптур. Ай, ошолордон деле налог албайбы налоговиктер? Кыйган никеңдин 10%ин төлө дегиле. Анан кандай дейсиз, урмат эмеке, Эрмат мырза? Айнайын, сен өзүң үйлөнгөнүңдө андай махр жок болчу, туурабы? Анан эле мына 5 жылдын ичинде эле бир эме система бузулду да. Ошон үчүн айтар элем, эмтеден тыйып таштагылачы, алтындарым. Бир Таластан ушундай бир мыйзам чыккан экен, махрды тыйыптыр деген, Кыргызстанга тарайт эртең эле. Рахмат силерге.